Салам алейкум, туугандар! Өзүңүздөр билгендей эле, азыр мынакей бизде дагы жаңы поступление болуп атат арендага машиналар. Биздики, билесиздер, көбүнчө биз баягы экологиялык таза электромобилдерге басым жасайбыз. Ошондуктан могу азыр бул Роеве деген машина, универсал, запас ходасы эми 400 деп чыккан, бирок жайында, мне кажется, бир 300 километрге чейин жетет да. Бул арендага берилет. Мындан тышкары могул машина сатылат, бул экөө окшош машина, 570 миңден срочный ценасы. Мына Кыргызстанда эң арзан баалар, состояниялары жакшы. Бул аркасынан көрүнүшү, бул алдынан көрүнүшү. Мондай көк машинадан где-то бир төрт беш штук бар да, төрт беш штук адам берилет. Андан тышкары дагы могул төрт место бирөө келди, бул дагы кетет. Мындан тышкары дагы экөө бар, ал экөө да келсе, алар дагы кетет. Ушул Вельтмейстерден үчөө, экөө келет, туугандар, общий үчөө азыр. Муну ушу комфортту аябай жакшы. Бул тоже 1600дөн, тиги машиналар тоже 1600дөн. Токтоп 4 секунд өттү, кайра мен келдим экен.